Ассалам алейкум, команда! Менин атым Мунара. Мен бүгүн сиздер менен Атоми компаниясынын өзүм колдонгон бир продукциясы менен, результаты менен бөлүшкүм келип отурат. Алардын бирөө шампунь Scalp Care. Бул шампуню мен Атомиге келгенимдин себеби дагы ушул шампунь менен паста себепчи болгон. Кызымдын чачы перхоть болчу, чоң кызымдын. Перхоть болуп, жасабаган нерсебиз калган эмес: аптекадан шампунь алып, сода менен жууп, уксус менен чайкап, бирок жардам берген жок. Биринчи мен мына пастасын алып колдонуп, чачын влажный кылып, бир сыйра жууп алып, анан пастаны маска кылып колдондук пакет кийип. Андан кийин мына шампунь менен жуудук, шампуньдан кийин кондиционер менен жуудук. Бунун составында аябай, аябай күчтүү, аябай натуральный чөптөрдүн жана гүлдөрдүн соктору кошулган. Ошон үчүн мен сразу эле сунуштабай, өзүм колдонуп көрүп, результатын көрүп, анан кийин сиздерге сунуштап жатамын. Эгерде кимде ким ошо чачында, башында проблема болгон болсо, ушул шампунь, кондиционер, пасталарды коркпой алып колдонуп, башка бирөөлөргө дагы сунуштап, ошону менен эле бирге иштеп баштасаңыздар болот. Сиздерге дагы сунуштаймын.